Кандайсыздар? Жакшы. Жылдыздар, зыяратыңар кабыл болсун. Рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат дебесиңер. Рахмат, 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 рахмат. Алла ыраазы болсун. Барып келдик. О, достумун. Даже жеңил чыгып, куран окутту ата бабаларыбызга. А, болду, болду, баратам. Ата бабаларыбызга ушинтип Ош шаарында, ордолуу Ош шаарыбыздын кыргыз эли менен айланайын, ушулар тоо ташынан деп сыйынып келдик. Альхамдулилля. Ооба. Ошондуктан рахмат. Зина, Зина деген бул жылдыз болот. Кийин акырын акырын Аллах Таала эми ушул коомдук фондубузда, кайрымдуулук Айнагүлдүн фондунда катышып турсаңыздар, көп ийгиликтерге жетишесиздер деген ойдомун. Ошондуктан, урматтуу аял заты, урматтуу энекелер, бар болуңуздар. 8-март — бүткүл дүйнөлүк, эл аралык аял затынын майрамы менен куттуктайм. Ден соолук сиздерге, казыбас кайрат, сабырдуулук. Баары бир эркектер силерди карайбыз, ошондуктан көппөгүлө. Көпкөндөн кийин түшкүлө жерге, чөкпөгүлө, чөгүп кетсеңер, чыккыла өйдөгө. Аллах Таала силердин баары жобоңарды бактылуу кылсын. Баарыгыбыз, силер, сиз биздин бактыбызсыңар. Мына бүгүнкү Ош шаарында өтүп аткан Жети дубан жаңы жылдыздар академиясынын жылдыздары менен пикир бөлүшүп, ой бөлүшүп, булар Сулайман такка чыгып, ал жактан зыярат кылып келип атышат. Зыяратыңар кабыл болсун, оомин, оомин дегиле, оомин. Жана айтты эле, тынчыраак отургула деп, мына сүйлөп атканда балдарым буну деле айтып болду. Сабак да. Силер сүйлөгөндө мен унчукпай отурам, мен сүйлөгөндө силер унчукпай отургула. Сый урмат жашасын Кыргызстандын көп улуттуу аял заты, энекелер, бактылуу болуңуздар. Бүгүн 6-март, концертке келиңиздер. Саат 6да башталат, эми 6:45де башталат да. Биз силерди күтөбүз, бар болуңуздар. Амин, Аллаху акбар. Мынакей, Сулайман тоосуна келип, зыярат кылып, куран окутуп, Кыргызстан жерин карап, Ош эли, Ош шаарыбызды карап, Ош мекенибизди карап, кыргыз элин карап, биз ушул жерде сүрөткө түшүп атабыз, видеого түшүп атабыз. Эл менен айланайын, кыргыз жери менен айланайын. Ошол ушу куттуу баяндуу болсун. Сулайман тоо деген мечит экен. Мына биздикилер кетип баратат. Аябай сонун чоң неме экен. Мен.